Айтайын деген бүт дүниеде илим алдыға кетіп отады. Қырғызстанда илим жөнінде сөз жоқ, илимге қаражат бөлінбей жатты. Азыр билем, мынча миллионды балким айтасыздар, бирок ал илимдер академиясындағы профессорлардың айлығы эле болуп чыгат. Илим изилдөөгө, өнүктүрүүгө, мамлекеттик заказ бергенге бир каражат бөлүндү, ушул боюнча маалымат берип коесуздарбы? 22 жылдын ичинде 20га жакын грант алып келген экен. Жаңы оборудованияларды коюп, бир топ балдарынын баары $600 чейин ар кайсы проектлер менен иштеп жүрүптүр. Эми ошону жалаң ушу академия наука таратканга шарт түзүп берели деп атабыз. Жакында билесиздер, 5 чоң вузду биз президенттин указы менен түздүк. 5 чоң лабораторияга бүткүл дүйнөлүк банктан акчалай кредиттерди алып берген турабыз. Ошону менен бирге академия наукадагы дагы бир топ институттарды ушу вуздарга беребиз жакын арада. Бирок академия науктун өзүнө биотехнологический лабораторияларды алып бергенге, нано технологиялар боюнча изилдөөлөр жүргүзгөнгө Microsoft'торду алып бергенге биз даярбыз. Былтыр урматтуу президент Садыр Нуркожоевич барып 300 миллион сом Ondan 500 milyon somga çeyin bölüp berебиз дегенбиз. Бирок кайсы изилдөөлөр канчалык экономикага эффект берет деген суроого жооп албагандыктан биз аларга акча бере алган жокпуз да. Мен анда министр финанс элем. Быйыл биз даярбыз. Мына эмдиги жылы 14 миллиард сомго чейин экономикалык өнүгүүгө караштырып атабыз. Ошонун дээрлик көпчүлүк бөлүгүн бергенге даярбыз. Эгерде эффект бере турган болсо.